Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 1-июл 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Западныйда жайгашкан мына ушундай эки кабаттуу домдун биринчи кабатынан сатыла турган, арзан баага коюлган сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул сатылуучу квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Баасы дагы сонун, туугандар, арзан эле баага коюлган. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Западныйдын круговойунан машина базарды көздөй 300 метр түз жүргөнүңүздөрдө оң тарапта жанагы «Жаннат» деген ресторан бар. Ошол ресторандын бет маңдайындагы Бекбалаев көчөсүнө кирип, 250 метр түз жүрүп келсеңиздер, туугандар, мына жер ошо Бекбалаев көчөсү, мына жер. Ушул көчөнүн эле боюнда сол тарапта ушул дом жайгашкан. Адреси болсо Бекбалаев 9, индивидуальный проект. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, ортоңку подъездде, биринчи кабатта. Анан алдында, артында огороду дагы бар экен, төрт тарабын тосуп, эшик коюп койгон экен, туугандар. Так, дарегин түшүндүңүздөр. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар. Парковочный местолору бар. Мына ушундай көрүнүштүү экен. А бул жакта болсо Западныйдагы домдор, туугандар, бүт баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирабыз биринчи кабатта жайгашкан, туугандар. Азыр колдон келишинче маалымат берген аракет кылам. Эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты, туугандар, 42 квадрат метр. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде мына бул биринчи бөлмөсү, спальный, а сол тарапта зал жайгашкан, туугандар. Анан условияларына келе турган болсок, бул жерде баардык условия бар. Суу, свет, отопление, газ, баардыгы бар, туугандар. Мынакей, бул биринчи бөлмөсү, асты полу жыгач, дубалдар мышьяковый, айнек терезелер пластик, отоплениянын батарейкалары ар бир бөлмөдө мына ушундай экиден орнотулган, кышындасы жакшы жылытат. Мына бүт баардык жаңы, түтүкчөлөрүн дагы жаңылап койгон, айнек терезелер пластик. Анан так, квартирага мына жактан киресиздер. Бул жактагы чоң зал бөлмөсүн мен азыр көргөзүп бердим, ремонттору жакшы, сонун экен. Так, а бул жакта болсо экинчи бөлмөсү жайгашкан. Квартиранын жалпы аянтын айттым, 42 квадрат метр, баардык условиялары бар, туугандар. Мына отоплениянын батарейкалары дагы бар экен, асты полу жыгач, эң негизгиси. Мына ушундай көрүнүштө, туугандар. Документи деле, албетте эле, так, мына баардыгы жакшы. Так, анан бул жака жүрсөңүздөр, санузел, ваннасы, ажатканасы, бул жагы кухнясы. Мына газ бар, кухонный эмерек бар. Мына жагы болсо балкону, тапчаны менен, отоплениянын батарейкалары бар. Бүт баардыгы жакшы. Мына айнек терезелер пластик. Анан, туугандар, мына жер үй сыяктуу деп айттым го, мына караңыздар, эй. Мына азыр шам болуп калды, өтө сонун көрүнүштө. Кийин мына жактан машинаңыздарды киргизип, токтотуп, мына жактан ушул эшикти ачып деле үйгө кирип келсеңиздер болот. Жакшы экен. Так, мына холодильниктин, шкафтын местолору экен. Отоплениянын батарейкалары бар экен. Санузел, ванналарын дагы көргөзүп коеюн. Мына, туугандар. Ажатканасы. Мына ушундай. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган ошол сатылуучу квартиранын баасын айтайын. Анан кандайдыр бир суроо берилбей калган болсо, кандайдыр бир информация айтылбай калган болсо, ээсине чаласыздар, келип көрүп, албетте эле толук маалымат алып кетесиздер. Баасы болсо, туугандар, 3 300 000 сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы кеми болот деп атат. Ээсине чаласыздар, келесиздер, көрөсүздөр, сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай сонун жерде жайгашкан, огороду бар сатылуучу эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.